Үчемчек айылындагы Жалпактил каналынын узундугу 13 километрди түзөт. Бул каналдан жалпы 200дөн ашык дыйкан суу алып, 555 гектардан ашык жерди сууга суу менен камсыз кылат. Бул Жалпактил каналы 8-10 жылдай болуп калды. Казылганына таза суу өтпөй калган. Почти жок эле болуп калды десек болот. Кудай кааласа үзгүлтүксүз бир жакшы суу ичип калат деп турабыз буюрса. Бунун келечеги чоң. Неге дегенде бул менен биз Күмүштак өзөнүнө буюрса суу түшүрөбүз деген ниет дагы болуп атат. Бизге өтө зарыл канал. Жалпактил каналы мындан 10 жыл мурун тазаланып, акыркы жылдардагы абалы дыйкандарды түйшөлтүп келген. Механикалык тазалоодон кийин дыйкандарга суу коромжусуз жеткирилет. Механикалык тазалоо жумуштары жүрүп жатат. Бул келечекте бул жерде Бөлтөк каналына суу сактагыч БСР бар. Ошол суу сактагычка бир куб суу алып келели деген максат менен казып атабыз. Бул жерде азыр 1 километр 200 механикалык тазалоо жумуштары жүрүп атат. Бул өзү негизи АОП СПАлардын балансында турат. Биз техниканы берип, ошол ашар жол менен тазалап берип атабыз. Быйылкы жылы Талас облусунун ички каналдарын тазалоого мамлекеттик казынадан 5 миллион сом каражат бөлүнгөн. Бөлүнгөн каражатка бардык райондордогу ички каналдар механикалык тазалоодон өтүүдө. Область боюнча 76 километр 200 метр аралыгы пландалган. Бүгүнкү күндө толук аткарылып бүттү. Талас району боюнча Тымбас каналы, Эски Андаш каналы, Бакайта району боюнча Бөлтөк, Жалпактил каналдары, Коллектор каналы, Айтматов району боюнча ушу Саркул, ички чарба каналдар бар, R1, R2 деп, ушул R1, R2лардан ушу R17ге чейинкиси, Манас районунан Эски Кадыралы, башка чоңураак каналдар ушулар тазаланды. Жер иштетип, дыйканчылык менен күн көргөн дыйкандарга ирригация системаларын тазалоо жана оңдоо иштери айрыкча маанилүү. Суу тартыштыгы жылдан жылга күчөп бараткан шартта сууну туура пайдалануу бүгүнкү күндүн негизги талабы. Гүлзада Бакаева, Нургелди Ашукбеков, Калмурат Мейманбеков, Талас облусу.